Бир күйөөгө тийип чыккан кыз менен жашыруун нике кыйдырсак болобу? Менин жашым 30да, кийинчерээк билдиребиз деги эле, сиздин советиңизге муктажмын. Муктаж болсоң, чындап нике кыйдыр, жашыруун кыйдырба, ачык эле кыйдыр. Эгер ошого чыдап, духуң жетип ала алсаң. Анан көбү ушинтип алып алышат көптөрүчү. Анан ата энесинин апасы өлөм деп чыгат. Өлөм эле, өлөм, сен азгырып алган, сен үйлөнгөн эмес, өзү 30га чыгып, сен деле пышып бүткөнсүң. Анан буга чейин арнеке болгон, анан ошону Кудайым сактасын эмичи. Анан 30га чыгып үйлөнсөң да, апаңа жаш 18 көрүнө бересиң да. Анан ушул, анан сен мен балам, жаш балам алдап тийип алдың деп, сенин аялың кыйнай беришет. Ушундайлар бар. Ошон үчүн ачык айтып үйлөн. Элге жайба, балким ошол ата энең айтышын, урматтуу бир тууганым. Мага ушундай кабар келип сурашты. Үйлөнгөндө айткан эмес элек, аялы мурда турмушка чыккан экен, бирок алып качып кетишкен экен. Бир кызы бар экен, айтпай койдук эле, кийин билинип калып, азыркыга чейин үй бүлөм бузулгандай болуп жүрөт деп айтты. Ошон үчүн башында оор, бирок деген акыры жакшы болот. Сабырдуулук керек дебедикпи? Дары ичкендей кеп болот.